Бұл кетште өзгөч абалдын мөөнөтү 30 апрелден ары дагы узартылышы ыктымал. Анткени оору жуктуруп алгандардын саны тилекке каршы азайбай жатат. Акыркы сутканын ичинде эле 48 жаңы учур катталды. Ал эми Москвадагы кыргыз жарандары бийликке нааразы болушуп, ачарчылык жарыялай тургандарын айтышууда. Апрелде жаңылыктар, саламатсыздарбы? Кыргызстанда коронавируска кабылгандардын жалпы саны 554 кишиге жетти. Ал эми 133 бейтап оорудан сакайып чыкканын Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришүүдө. Катталып жаткан жаңы учурлар сырттан алып келген эмес, өлкөнүн ичинде жуктуруп алгандар экени айтылууда. Бул жерде көбүнчө социал контакт болуп атат. Жанакындай жакынкы контакт болгондордун ичинен ушул медицина кызматкерлери дагы и жанакындай жалпы байланышта болуп аткандардын арасынан ушу катталып атат. Анткени ушу вирус аябай мындай жуга турган потенциалы бийиктиги ушул тастыктап туруп атат да. Келе жаткан аптадагы эпидемиялык кырдаал өзгөчө абалдын узартылып же кыскартылышын аныктайт дешет адистер. Анткени эпидемиянын туу чокусу апрель айынын соңуна туш келиши ыктымал. Предварительным прогнозом от следующая неделя предстоит, ну, как бы пройти нам до пика заболеваемости. Возможно, здесь мы можем иметь небольшие цифры здесь, но постепенно, обычно после пика наступает период стабилизации, период снижения числа случаев. Кыргызстанда анын ичинде Орто Кылаада эпидемиялык абал курчпойдон калууда. Ага карабай айрым тургундар жагдайга кайдыгер мамиле кылышууда, дейт Бишкектин коменданты. Анын айтымында күн жылышы менен сейилдегендердин саны көбөйгөн. Вчера, сегодня наблюдается большое скопление людей, особенно в парковых зонах, особенно в южных районах нашего города. Еще раз вас призываю, не подвергайте себя и своих близких, а также окружающих опасности заразиться коронавирусной инфекцией. Илдетке кабылган дарыгерлердин санын дагы айта кетпесек болбойт. Бүгүнкү күндө 134 медицина кызматкери вирусту жуктуруп алды. Башкача айтканда, бейтаптардын ар бир төртүнчүсү дарыгер болуп эсептелет. Түркиядан Кыргызстанга мигранттарды алып кеткен учак толбой калды деген элчинин айткандарына жооп кайтарылды. Бул бортто учуп келгендердин айтымында элчиликтин сапатсыз жумушунан улам учакта бош орундуктар калган. Ошол жакта элчинин ордуна түрктөр чуркап жүрдү. Майыптарга атайын араба даярдаш керек болчу. Кош бойлууларга документ алышы керек эле. Операциядан чыккандарга уруксат кагазын алыш керек болчу. Булардын баарын кылган жок. Алар эмне кылды? Даярдалган тизмеден Стамбул, Анкара деп чалып койду. Борт толбой келди. Кабарыбыз жок, укпай калдык деген маалымат чындыкка жатпайт. 211 адам учуп кетип жаткандан кийин кантип кабар жетпей калмак эле? Бул учак менен учуп келгендер Стамбул менен Анкарадагы биздин жарандар. Ачык эле айтыш керек. Биз тизмени түзүп жатканда кайсыл бир саясатчы, партиялар ортодон кийлигишип, жол тоболушту. Тизме түзгөнүн учак уюштуруп жатканын айтып, жарандар арасында түшүнбөстүктөрдү жаратышты. Мындай иштер элчилик аркылуу чечилет да, партия же саясатчы бүтүрө турган жумуш эмес. Биздин күнөбүз жок. Росавиация учактардын каттамына уруксат бербей жатат деп калпы чыккан айрым өкмөт мүчөлөрү бул ирет кандай жооп кайтаршаар экен? Анткени Москвадан чыга албай жаткан кыргыз жарандары ачарчылык жарыялай тургандарын айтышууда. Мы не говорим, чтоб вы вот Сооронбай Шарипович, чтоб бесплатно нас завозили. Мы говорим, чтоб мы купили эти билеты, предоставьте нам либо самолет. Не можете самолет предоставить, если у вас такой возможности нет. Предоставьте нам поезд тогда. Вы правительство Кыргызской Республики берете помощь у Китайской Народной Республики КНР. Вот так постоянно попрошайничают. Попрошайничают у узбеков, узбеки помогают. У всех помощь берет Кыргызская Республика. А почему вы нам помочь не можете, гражданам Кыргызской Республики? Вот это объясните, пожалуйста, нам. Если это будет дальше продолжаться без ответов, я не то что вас предупреждаю, я просто вот, мы все говорим, здесь люди готовы объявить даже голодовку. Правильно, который дойдет даже до смерти, я вам скажу, даже если вот, я не хочу такое, чтобы плохое было, но это может до смерти дойти, потому что здесь есть пожилые люди и беременные женщины.
Кыргызстан керек. Кыргызстанга 700 килограмм кетет. Бизде калай отура беришмерби? Бизде ойлобойсуңарбы? Бизде Бизде керек бизге. Эгер Кыргызстан керек деген жокпу? Пани келмек. Сат Бишкектен жолуңарды кайтарууга. Жок келди. Кантип? Я официально чындыкты сүйлөп, так сүйлөп, пандемиядан сат Бишкектен чыгыңыз. Мынтип же учактан, же жардамдан кабары жок отурган кыргыз жарандарына колдоо көрсөткөндүн ордуна Кыргызстандын Россиядагы элчиси Аликбек Жекшенкулов эмне дейт? Ылдыйда дипломат делген адамдын азаттыкка берген маегинен үзүндү келтиребиз. Орусиянын экономикасы биздикине караганда күчтүү. Бул апааттан кийин да экономикалык кризис уланат. Дүйнө жүзүндө ушундай процесстер болуп жатат. Кыргызстанга кайтардан мурда ушуну ойлонгула. Кыйынчылыктарды бул жакта жеңгенибиз туура болот деген кеп-кеңештерибизди мекендештерге ачык эле берип жатабыз. Муну түшүнгөн жарандарыбыз да бар. Элибиз ачык, эмоционалдуу болгону менен сабырдуу, пейили ток. Жекшенкуловдун бул айткандары Россияда жүргөн айрым мекендештерге катуу таасир бердиби? Айтор бөтөн жерде жөн жүрбөй, жада калса мас абалында ролду башкарып, жол кырсыгына кабылган кыргыз жарандар да жок эмес. Водитель ичип алып турду. Водитель мас. Кыргыз бала, өкөтөн кыргыз экен. Не ичип айдайсың эмне, брат? Болду кана. Актам болсун, брат. Нарымдан. Ал арада Бишкекте милиция кызматкерин капотуна учкаштыра качкан айдоочунун кылыгы камерага түшүп калган. Эсиңиздерге сала кетсек, бул окуя 17 апрелде катталган болчу. Toyota East үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу кайгыл кызматкеринин капотунда сүйрөп барып, кырсык жеринен качып кеткен. Бир нече сааттан кийин окуянын күнөөкөрү өзү укук коргоо органдарына багынып берген. Коронавируска каршы күрөшүүдө маалыматты коомдон жаап жашырбай, аны ачык жеткирип турган мамлекеттер ийгиликке жетишип жатканы маалым. Кыргызстанда болсо журналисттердин ишине шарттарды түзүүгө байланыштуу жагдай начар экенин ОБСЕнин өкүлдөрү айтып чыгышты. Бишкек, Ош, Жалалабад шаарларында жана Сузак, Ноокат, Карасуу райондорунда өзгөчө абал 25 мартта киргизилген. Аны менен кошо журналисттердин эркин иштөөсүнө да чектөө коюлду. Мен өзгөчө абал учурунда журналисттерди аккредитациялоо маселесине токтолгон элем. Биз кырдаалды анализдеп чыктык. Журналисттердин өздөрүнүн саламаттыгын коопсуздугу үчүн аларга аккредитация бере албайбыз. Бул биринчи кезекте сиздердин ден соолугуңардын коопсуздугу үчүн керек. Ошондуктан сиздерден өзгөчө абалдын талаптарын аткарууну көптөн көп суранып кетер элем. Коменданттын билдирүүсү чоң талкуу жаратты. Чектөө өзгөчө абал жөнүндө мыйзамдын жоолоруна туура келбей турганын укук коргоочулар да айтып чыгышты. Конституциянын өзгөчө абал тууралуу мыйзамынын 17-беренесинин 9-пунктунда жазылгандай, аймактын коменданты чукул абал киргизилген жерге журналисттердин аккредитациялоо жана алардын иштөөсү боюнча өзгөчө тартип орнота алат. Бул тартип коомдук коопсуздуктун кызыкчылыгы үчүн баш мыйзамдын чегинде кызмат кылат. Эгер комендант аккредитация деп өткөрмө берүүнү айтып жатса, анда алда кайсы бир жобонун негизинде жүрүшү керек. Ал эми ал жобо, документ коомдук талкуудан өтүп, парламент бекитиши керек эле. Ооба, мыйзам боюнча комендант өзү дайындалган аймакта тиешелүү ыйгарым укуктарга ээ. Бирок ал аккредитация же ушуга окшогон башка аракеттерин кайсы бир пландын, нормативдин чегинде жүргүзүшү керек. Ушул кезге дейин комендант кол койгон бир да буйрукту көргөн жокпуз. Басма сөз жыйыны да айтып койду. Ошону менен болдубу? Брифингде айтты. Ошону менен болду. Коронавирус боюнча маалыматты жалгыз республикалык штаб берет. Суткасына бир жолу. 3 аптадан бери көз карандысыз журналисттер штабтын маалыматы менен чектелип калды. Анда журналисттерди анча кызыктырбаган маалыматтар да көп айтылат. Ал эми мамлекеттик маалымат каражаттарында көйгөй жок. Мам кызматтардын эксклюзив маалыматтары толук жеткиликтүү. Түз алып көрсөтүүгө чейин укуктары бар. Өкмөт мына комендант көз карандысыз массалык маалымат каражаттарынын бирөөсүнө дагы пропуск бербей жатат. Элибиз жанагындай фейк маалыматтарга ишенип атпайбы? Ошондуктан мына коомдо өзүнүн орду бар массалык маалымат каражаттарына
жок дегенде 3-тен 4-тен журналисттерге силер прокс беришиңер керек. Алар өкмөттүн өлкөдө болуп аткан окуяларды элге тынбай жеткирип туруш керек. Азыр өкмөт мына пропуск бердиңер мамлекеттик массалык маалымат каражаттарына. Бирок аларды эч ким окубайт да. Бүткүл дүйнө жүзү ачык айкын информация болгон үчүн күрөшүп жатат. Эмне үчүн дүйнө жүзүндө болгон практика Кыргызстанда болбош керек? Мага жооп берсеңиз. Азыр каралып атат бул кайрылуу. Комендатурада кайрылуу каралып атат. Силер билесиздерби? Аябагандай бир кандайдыр бир мурдун балта кеспей турган жака өтүп алдыңар. Мурдун балта кеспеген өкмөт эл өкүлдөрүнүн сунушун деле капарга алган жок. Андан бери 3 апта өттү. Жимжирт. Ал ортодо президент аппараты дагы өз сунушун киргизди. Өлкөнүн айрым шаарлары менен райондорунда өзгөчө абал режиминин узартылышына жана киргизилишине байланыштуу Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү республикалык ыкчам штаб менен жер-жерлердеги комендатураларга жалпыга маалымдоо каражаттары менен иштөө форматын, атап айтканда өзгөчө абал мезгилинде аларды аккредитациялоо маселесин кайра карап чыгууну сунуштайт. Ооруп калгандардын саны өсүп кеткенине байланыштуу жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүн өз ишмердүүлүктөрүн пандемия шартында жогорку коопсуздук чараларын катуу сактап, саламаттыгын тобокелчиликке салбоо менен жүргүзүшүн суранабыз. Өзгөчө абал учурунда көз карандысыз маалымат каражаттарын аккредитациядан ажыратуу боюнча Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун өкүлү дагы үн катты. Пикирин социалдык баракчасы аркылуу билдирген. Кыргызстандагы журналисттерге аккредитация берүү маселеси чечилбей жатканына кабатырбыз. Анткени президенттин администрациясы аталган көйгөйдү чечүү боюнча так инструкция берген. Негизсиз чектөөлөргө карабай, пандемия учурунда журналисттердин иштөөгө, маалымат берүүгө чектөөсүз мүмкүнчүлүгү болушу шарт. 3 жумадан бери көз карандысыз ар бир редакция аккредитация сурап республикалык штаб премьер-министрге жана Бишкек комендантына чейин ачык кайрылуу жасап чыкты. Жыйынтык жок. Балким бийликтин максаты ушу маалымат талаасын бийликке жакпаган маалыматтан арылтуу. Мерседесим бар, бирок күлгө акчам жок. Төмөнкү видеону так ушундай атасак болчудай. Түнкү маалда мерседесчин белгисиз бирөөнүн ак үйдүн жанындагы жоогазындарды жулуп жаткан кези видеого түшүп калган. Анын аты жөнү тактала элек. Окуя былтыры болушу мүмкүн экени айтылууда. Бирок ордо калада коменданттык саат жүрүп жатканы байкалып турат. Жоогазындарды жулуу операциясы учурунда бир дагы унаа өткөн жок. Бул видео бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайт, кийинки берүүлөрүбүздө көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.